Креативдүү жаштар — бул жаңы идеялар менен өзгөчө ойлорду жаратуу, коомдогу позитивдүү өзгөрүүлөрдү алып келүүгө умтулган жаштар. Алар искусство, технология, бизнес же социалдык активизм тармактарында өз таланттарын көрсөтүшөт. Креативдүүлүк жаштардын дүйнөгө карашына, чыгармачылыгына жана маселелерди чечүү жөндөмүнө негизделет. Мына ушундай багытта Ош технологиялык университетинин жаштар комитети университеттин креативдүү студенттери менен жолугушуу өткөрдү. Биздин чөйрөдө жүргөн жаштар же болбосо студент досторубуз дагы билет, ага эжекелерибиз билет. Бул агабыздан өтө көп үлгү алганбыз. Бул өтө мындай, эмне деп коет, өтө умный десе болот да, ботаник десе болот. Биз ошо агабыздан үлгү алдык, ушул тажрыйбага, ушул жетишкендиктерге жетип отурабыз. Биринчи келгенде активист болуп келгенбиз ушул агабыздын колуна. Азыр ушинтип отуруп сүйлөп, конокко чакырып атабыз да. Бул деген чоң жетишкендик. Бул ушул Нурмухамед агабыздын школасы. Бул жерде тургандардын баары школасы. Эми сиздер биздин школабызга келсеңиздер, биздер да сиздерди ушуга окшоп тарбиялап беребиз деген ой үмүттөрүбүз бар. Комитет. Жолугушуунун негизги максаты — жалпы студенттердин достук мамилесин чыңдоо, студент жаштардын маданий эс алуусун уюштуруу, эстетикалык табитин арттыруу, студенттердин сергек жана активдүү жашоо образын чагылдыруу, ошондой эле таланттуу студенттерди таап, алардын шык жөндөмүн өстүрүү жана мекенчилдикке тарбиялоо. Күрмөк күрүчтүн шылтоосу менен күрмөк суу ичет дейт. Жаштар иш чараларды өткөрө берет. Эң алдынан студенттердин арасынан мыктылар тандап алына берет. Мезгил агымы менен ошо агыла берет. Эми сиздерге мен чакан гана бир үч нерсе жөнүндө айтып берейин. Биринчиси — бул ийгилик. Ийгилик — бул сен ойгонбой сайын, ордуңдан турмай сайын, аракетиңди кылбасаң, сен эч качан ийгилик тосо албайт. Сен өзүң издешиң керек ийгиликти. Ийгиликти сен ким менен издейсиң? Жаныңдагы досторуң менен, чөйрөң менен, жакшы өзүңдүн эң биринчи ниетиң менен, анан аракетиң менен. Болду, калган нерсе акырындан боло берет. Креативдүү жаштар менен жолугушуу таланттуу студенттердин концерттик программасы, оюн зооктору менен коштолду. Креативдүү жаштар — дүйнөнү өзгөртүүгө жана жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратууга кубаттуу катмар. Жолугушууда студенттер жаңы идеяларды жана тажрыйбаларды алышып, коомго оң таасир этүү үчүн өнөктөш болууга даяр. Ошондой эле жаштардын креативдүүлүгү жана энергиясы аларды коомдогу өзгөрүүлөрдү алып келүүгө шыктандырат. Биринчи даражадагы диплом: жаштар комитети тарабынан уюштурулган креативдүү жаштар жолугушуунда активдүү катышып, биринчи орунду ээлегени үчүн Нургелди мырза сыйланат. Танцуй со мной.